Assalamu алейкум, Ош Туракчай каналы кандайсыздар, жакшысыздарбы? Бүгүн 5 март 2025 жыл. Бүгүн биз силерге Ош шаарынан Южный микрорайонунан Эшматова 1Бдан мала семейкадан биринчи этаждан ремонттор өтө сонун болгон, 36 квадрат болгон. Андан тышкары подвалы да 36 квадрат. Кошумча багы менен сатылуучу мала семейка квартира тууралуу маалымат бермекчиз. Келүүдө арайын сиздерге айтсак, сиздер Ак Тилек тараптан же болбосо Гелогород тараптан Южныйга келгениңиздерде Шоро компаниясын ориентир аласыздар. Ошол жактан бир аз жүргөнүңүздөрдө бул жакта Кызыл Ред Petroleum деген заправка бар. Сатылуучу квартирабыз ушул домдун биринчи этажында жайгашкан. Ушул коридор менен киргениңиздерде эле акыркы эшикке жетпей киресиздер. Этажга кирип, ушул узун коридор менен кирип келгениңиздерде 36 квадрат болгон, ремонттору сонун болгон квартирабызга киресиздер. Ушул мала семейкабыздын прихожкасы бир бөлмөдөй кеңир. Квадратында 36 квадрат. Бул жагы тааныштырып баштасак, сол тараптан киргениңиздер эле бул ажаткана, душ, кафелдери жакшы абалда, аристон, суу, канализация бардыгы жайында. Суунун напору дагы өтө сонун. Санузелден чыккандан кийин бул жагы кухня. Кухня менен ажаткана, спальный бөлөк. Бул общежитие эмес, мала семейка. Суунун напорлору жакшы. Бул жакта газовый плита бар, газовый плита да калат, кухонный мебелдер. Бул жакта анан гардеробный мебелдер да калат. Айнек терезелери пластиктен, подоконниктери кошо жасалган. Анан эң негизги ушул домдун алды жагынан жери да бар экен. Ошол жер менен кошулуп сатат. Анан кошумча подвалный 36 квадрат болгон документальный подвалы да бар экен. Газдын учетчиги бул, потолоктору бардыгы абалдары жакшы. Эң негизгиси баасы дагы арзан. Бул жак спальный бөлмө. Ремонттору өтө сонун. Бул жактан ушундай гардеробный да бар экен. Кийим-кече полкалары ушул жерде турат экен. Алган адамга ушул гардеробный да калат деп ээси азыр маалымат берди. Обойлору жакшы, потолоктору натяжной потолок болгон. Люстралар бардыгы жайында. Радиаторларды бардыгын алмаштырганбыз деди ээси. Чынында эле өтө жылуу. Бул жактын айнек терезелери пластик. Ушул көрүнүп турган алдыдагы жер да ушул үйгө карайт экен. Сиздердин тууганыңыздар, тааныштарыңыздар ушундай жакшы райондон бир бөлмө квартира арзан баада издеген болсо, ушул видео менен бөлүшүп коюңуздар. Андай эмесе мен силерге дагы кошумча подвалы менен тааныштырып көрсөтүп өтөйүн. Квартирадан чыгып, акыркы жакка эшикке келгениңиздерде бул жагы подвалы. Подвалда да 36 квадраты бар. Бул жак сиздерге айткан подвалный помещениясы болуп калат. Ушул домдун биринчи этажы, ошондо тагыраак айтканда. Анан көбү айтат, биринчи этаж сыз болот деп. Туугандар, биринчи этаж болгону менен бул жактын подвалы болгон үчүн жылуу. 36 квадрат. Ушундай буюм тайымдарыңыздар болсо ушул жерге коесуздар. Туугандар, подвалдан чыккандан кийинки бул жагы коридор. Эгер сиздердин Ош шаарында кыймылсыз мүлктөрүңүз болсо, сатыш керек болсо, биздин кыймылсыз мүлк Ош Туракчай агенттигине кайрылсаңыздар болот. Же болбосо биздин Ош Туракчай YouTube, Instagram баракчабызга кайрылсаңыздар болот.